Бүгүн күнү көптөгөн жаштарыбыз түшүнбөй жатат ошондой деструктивдүү агымдын өкүлдөрүнүн уагыз насихат жумуштарында, э? Мындай топтун өкүлдөрүнүн арасында Куранда келтирилген аят хадистердин өзүн бурмалаушулук аракеттери жиги кездешет. Осынын салдарынан жаштарыбыздын адасушулугун алып келет. Ар кайсынын өзүндүк бир максат мүддөсү бар го, кез келген уюмдун, кез келген топтун десек те болот. Буларга деструктивдүү сөзүнүн де мисалга берилүү бекер дүйнө эмес. Yani distract ola latin tiline aударган кезде разрушить, бузуу маанисында келет. Улардын эч кайсы мисалга элимизге бир жакшылык ойлоп, элдин бир мүддөсүн жаңагы көздөп отурган топтор эмес. Бундай топтун өкүлдөрү бүгүнкү күнү дин атын жамылып, көптөгөн кылмыштын түрлөрүн жасап отур. Бул жерде байкайтыныбыз, олар дин ат жамылганы болмаса, оларды таза кылмышкер ретинде табууга да болот. Булардан сактануудун жолу бирден бир жолу ол халык арасында акпараттык түшүндүрүү жумуштарын аукумун кеңейтүү керек. Мүмкүндүгүнчө әлеуметтик желе, интернет порталдарды, газет журналдарды камтуу керек. Теолог, динтанушы, исламтанушы мамандардын мүмкүндүгүн әлеуетин пайдалануу керек. Будан бөлөк отбасы институтун дамытуу керек. Себеби тәрбие тал бесиктен, яны отбасыдан дейди. Биз отбасындагы тәрбиени берик кылсак, мыкты кылсак, биздің жастарымыз да, жеткіншектеріміз де бұл деструктивті ағымның ықпалына түспейтіндігіне кәміл сенуіміз керек.